Спортко коюлган акчалар чоң утуштар, тез арада төлөмдөр, ишенимдүү букмекер. Бир Бол партиясынын лидери Алтынбек Сулаймановдун көңүлүн таап, тизмеге кирип, Жогорку Кеңештин депутаты болгон Лунара Мамытова деген бар. Даремет деңгээли чектөөлүү болгондуктан, өзүн көрсөтүп иштей албай койгондо, аны эмгек жана социалдык өнүгүү министринин орун басары кылып кутулушкан. Ал жакта дагы тарта албай, пенсионерлер 2-3 миң сомдук пенсиясын чогултуп, эл жер кыдырып, саякаттаса болоорун айтып, жемеге кабылып, иштен кеткен. Ошол акылдуу айым жөнө тура албай, мугалимдер бир күндө 6000 сом табышат деп дөөрүп, коомчулуктун тепкисинде калды. Кудум ал ооз ачпаганда, анын акмактыгын эч ким билмек эмес дегенди далилдеди, дейт Фабула гезити. Маалымат булагы: Бренд News KG. Белгилүү саясатчы Азимбек Бекназаров жаңы кызматка келди. Кыргызстанда белгилүү гезиттердин алдыңкы катарында турган Жаңы Ордо гезити окурмандарына сүйүнчүлөй турган жаңылык менен кабардар кылды. Мүлдө кыргызга таанымал кадимки эле бульдозер Азимбек Бекназаров агабыз редакциялык жамаатка кошулуп, гезитибизге баяндамачы болуп келди. Бул деген Ордонун окурман журту мындан ары Кыргызстандагы саясий окуяларга мыйзамдык негизде сарайсеп салган салмактуу макалалар менен таанышып турат дегенди түшүндүрөт, деп жазган ордочулар. Азимбек Бекназаровду жаңы кызматы менен куттуктайбыз. Экс досу Алмазбек Атамбаевдин көп сырларын ачыкка чыгарып, коомчулукка саясаттагы секретный сырларды ачыкка чыгарат деген үмүттөбүз. Маалымат булагы: Аралаш KG.